Кандастар, біздің бүгінгі саяхатымыз Максим Горький көшесіне болады. Дайырсыңар бі? Кеттік анда! Бұл қайсы көшу? Горький көшес. Горький. Горький. Бұл Горький көшесі? Горьков Атянова. Горького. Горький көчесі шардың түштік чығыш тарауында Бишкек шарының 1 май және октябрь райондарында жайғашқан, жалпы ұзындығы 4 шақырымға жақын болған көчі. Улу пролетардық жазушы Максим Горькийдің ісімі қойылған. Горький көчесі 7 апрель көчесінен басталып, Юнус Алиев, Байтек Батыр, Тыныстанов, Панфилов көчелерімен кесілішіп, Чыңғыз Айтматов көчесінен аяқтайды. Максим Горький кім болған? Білбейді кім? Максим Горький жазушы. Максим Горький кім болған? Білмеймін. 1868 жылы 28 мартта Нижний Новгородта пароходтық конторан начальнигі болған Максим Пешковтың жана аның жуайы буржуазиялық аял Варвара Васильевнаның үйбілесінде туылған. Алексей Пешковтың балалығы жана өспірім чағы өте қатал шартты өткен. Ошондуктан ал жазуучу болгондон кийин Максим Горький псевдонимин алган. Короленконун сунушу боюнча 1895 жылы Горький Самара газетасынын журналисти болуп, Нижний Новгородтан Самарага көчүп келген. Горький ошол убакыттан тарта белгилүү журналист болгон. Облыстык ири Одесса Ньюс гезити 1896 жылы Нижний Новгородто өткөн бүткүл россиялык өнөр жай жана көркөм сүрөт көргөзмөсүндө жарыялоо үчүн атайын кабарчы болууну сунуштаган. 1890 жылдардын ортосунда Горький негизинен журналисттик заказдарды аткарган. Максим Горькийдин Шумкар жөнүндө өр, Мурон кабарчысы жөнүндө өр деген чыгармаларын, Балача, Менин университеттерим үчүлтеген, Артамановтардын иши, Клим Самгиндин өмүрү романдары, Бир топ пьеса, очерк, аңгемелери, андан тышкары балдарга да арнап жазган энесинин тилин укпай, мышыктын ченгелинде калып кала таштаган Пудик жөнүндө кичинекей таранчы деген жомогу. Түшүндө деңизге түшүп кетип балыктарга кабылган бала Евсейканын окуясы. Италияда жашаган шайыр Тентек Пепе жөнүндө. Ошондой эле өзүнүн балалыгы. Архип чоң ата менен Лёньканын сандалуусу жөнүндө аңгемелерди жазган. Орус көпөстөрү тауынын турмушу тууралуу Фома Гордеев повестинин үстүндө иштеген. 1898 жылы очерк жана аңгемелер аттуу биринчи жыйнагы жарык көргөн. Максим Горький атындагы көчөдө болгон саякатымдан Бишкек газ. Кыргыз Республикасынын Чүй Бишкек юстиция башкармалыгын. Кыргыз Республикасынын коргонуу спорттук техникалык уюмунун борбордук кеңешин көрдүм. Достор, ушуну менен Максим Горький көчөсүнө болгон саякатыбыз соңуна чыкты. Биздин көрсөтүүлөрдү YouTube жана Instagram баракчаларыбызга катталып көрө аласыңар. Кийинки саякаттардан көрүшкөнчө, кош кыла!